Ушу эки тилкелүү жол азыр бүгүнкү күндө биздин элге өтө зыян келтирип атпайбы. Кайра эле дагы ошо эки тилкелүү жол салып атасыңар да. Азыр башка коңшулаш мамлекеттерге баргылачы, азыр жолдор кандай болуп атат? Төрт эмес, алты тилкелүү жолдор салып атат аларчы. Эми акча, каражат чоң болуп атпайбы бул жердечи. Ар бир километр 2 миллиондон акча, каражат кетип аткан болсо. Эми бул баягы интенсивность ка карап туруп, ошого таянып чыгарып атабыз чечимдер. Но эске алынат сиз айткан мына. Эми эске алынып, кандай, бүтүп калды да жол. Эми кантип эске алынсын эми бүткөн жолдучу? Эми кантип эми төрт тилкелүү кыласыңар эми ал жолду? Кызык эле жооп бересиңер. Эске алабыз деген маселе могул Ысык Көл шакекчеси. Ал жакта ушундай эки тилкелүү айылдардын ортосунда деп бар, бирок өзгөрткөнбүз төрткө. Азыр долбоорун жаңы иштетилип жатат. Мейли, эми сапатын карагыла эми анын жолдунчу. Албетте. Рахмат. Рахмат, Жанис Исламович.